саламатсыз багай. Мамлекеттик курулуш департаментинин алкагында айтсаңыз, азыркы учурда кандай долбоорлор иштелип жатат? Негизинен андагы кыйынчылыктары жана жетишкендиктер эмнеде болуп жатат? Ошого токтолуп кетсеңиз. Негизи мен бул жумушка 2018 жылы киргем. Анан мурда курулуш тармагында иштеген ишкерлерге көп кыйынчылыктар алып келген, себеби экспертиза, түрлүү экспертиза ар кайсы мекемелерде өткөн да. Көп убакыт алчу. 170-180 күнгө чейин жетип. Азыркы күндө мына биз бул проекти бирдиктүү терезенин жаңы форматын быйылкы жылы январдын 15-нен баштап эле бир айда бүтүрдүк. Өзүбүздүн күчүбүз менен бүтүрдүк. Эми бул көп эле жеңилдик алып келет, себеби азыр баардык эксперттер бизде жайгашкан. Анан долбоорлоо проекттерин караганда аз эле убакыт кетет да, ошо 30 күнгө чейин кыскарды. Баардыгы бир жерден өтөт, бир жерден карап, корутунду бир жерден берет да. Департамент тарабынан пилоттук негизде иш алып баруулардын өзгөчөлүгү кандай тарзде ишке ашып жатат? Эми биз баягы бул жанагы цифровизация деген биздин президенттин указынын негизинде биз өзүбүз күчүбүз менен Россиядан программа сатып алып, биринчи этап менен ошо долбоорлоо сметалык документтерди электрон түрүндө кабыл алып баштадык да. Эми бул баягы өзүбүз күчүбүз менен жасап атабыз, но толук буга өтүш үчүн көп каражат керек. Биз эсептеп көрсөк, ошо 27 миллиондун тегерегинде керек болуп атат. Бул толук программа обеспечениянын сатып алышыбыз керек. Анан серверный, анан компьютерный оборудованияны да ошо немечибиз керек. Бул боюнча азыр биз өзүбүз да донорлорду иштеп, өкмөткө да кат жаздык. Но өткөндө биздин урматтуу премьер-министр келгенде өкмөт тарабына да жардам беребиз деп айтышты. Азыркы учурда сиздер айтып атасыздар, акча каражаты жетишпей жатат, анан биринчи этаптан өттүк. Бул кандай жол аркылуу ишке ашып атат? Жок, эми мындай, бул азыр мен жана эки тарапты айтып атпайм. Биринчиси жана комплексный экспертиза, экинчиси электрондуу түрдө документтерди кабыл алуу. Комплекс түрүндө боюнча биз азыр баягы биринчи этап менен киргиздик, закондорго да өзгөртүү киргизип атабыз. Эми баягы мекеме ишканалар менен азыр биз өзүбүздүн сүйлөшүүлөр болуп туруп, бул бир немеге келдик да, көз карандыга. Анан бул көп деле кыйынчылык болбойт. Азыр баардык түрүндөгү согласованиянын баарын бүтүрдүк. Өкмөткө киргизсек, анан жогорку кеңеш караса, жылдын аягына чейин ошо өкмөттүн деңгээлинде жардам менен закондорго өзгөрүү киргизебиз деп ойлойбуз.